Таза сонун жерден, жердин аянты 12 соток болгон ушул үй 55 000 долларга сатылат. Анан дагы сүйлөшүү болот, туугандар. Видеону аягына чейин көрүңүздөр. Негизинен үйдүн жайгашкан жери көпчүлүгүңүздөргө эле жакса керек. Короосунда түрлүү бактар, жер жемиштер, туугандар, баары бар экен. Ээсинин номери экранда жана описанияда «Эсител» деп жазылып турат. Сатылуучу үйдүн жайгашкан жери Чүй областы, Ысык Ата району, Экспериментальщик дачасы же болбосо мурдакы аты Кара Булуңду дачасында жайгашкан экен. Ал жака көрдүңүздөр, Новопокровкадан Ленина жана Заречная көчөнүн кесилишинен, могу Норустун жанынан, туугандар, өйдө карай түз барасыздар. Чоң Далы, Чоң Далынан кийин эле Экспериментальщик дачасы жайгашкан, туугандар. Андан ары жанакы жол менен түз келесиздер. Чоң Далы, бул жагы Туз. Анан келгенде мондай мост көрөсүздөр. Өтүп туруп бир аз чыгышта десеңиздер, бул жерде сатылуучу үй жайгашкан. И бул жактан Кант тарапка карай жүргөн дагы жол и маршрутка бар экен. Бул жерден Покровка тарапка карай жүргөн дагы маршрутка бар. И бул жактан түз барсаңыздар, туугандар, совхоз Ала Тоо, андан кийин Көк Жарга, Алматинка көчөсүнө бара аласыздар, туугандар. Андан ары мынакей, туугандар, бул сатылуучу объекттин көчө тарабы. Силер бул биринчи көчө менен келсеңиздер деле болот, түз эле жана канал жактан. Аркы көчө менен, экинчи көчө менен да келсеңиздер болот, туугандар. Участогунун аянты 12 соток. Негизинен үч участок, туугандар, 4 сотоктон. Экөөсүндө мынакей бир үй, эки үй, үчүнчүсүндө банясы бар экен. Так, түндүк чек араны могу столбанан бери жана могу жерден башталат, бир дарбаза. Түштүк чек арасы аркы экинчи көчөгө өтүп кеткенге көчө бар экен, ошол угловойго чейин болуп калат, туугандар. Негизинен 4 сотоктон үч участок. Эгер үч киши болуп алсаңыздар, негизинен арзаныраак айланып калат, туугандар. Ар бириңиздерге өз өзүнчө документтери, кызыл китептери ар бириники өз өзүнчө экен жана ушул эле бир кишинин атында, бирок үй ээси жалпы сатат, туугандар. Өзүңүздөр ошол досторуңуздар менен болуп, үч киши болуп деле алып койсоңуздар болот, туугандар. Мынакей, эң эле түштүк чек ара бул жака чейин, могул угловойго чейин болуп калат, туугандар. Бул жерден экинчи көчөгө өтүп кете алат экенбиз. Бул үйдөн көргөзүп баштасак, туугандар, мынакей, бул жакта 4,5га 7 болгон үй, стенасы кирпич. Анан бул жакта 11ге 6 болгон үй, туугандар. Коргосунда мынакей түрлүү түрлүү бактар, жүзүмдөр, жер жемиштер баары эгилген. Так, электр энергиясы бар, үч фазалуу киргизилиптир, туугандар. Негизи боюнча үй ээси бул жалпысынан 12 соток болгон участоктун төрүнө швейный цех салайын деген планы болгон экен, туугандар. Үч фазалуу электр энергиясы киргизилген, электр энергияны кенен пайдалана берсеңиздер болот. Алды тарапта ушундай брусчаткалар менен жасалыптыр. И бул жакта тапчаны, мондай түрлүү жер жемиштер, бул жакта тооктукана, тооктору менен калат дейт, туугандар. Үйдөгү баардыгы калат экен. Андан ары кире бериш прихожкасы, полдор жыгачтан болгон пол. Бул жакта мындай бир бөлмө, чыгыш тараптан чоң терезеси. И бул жагында дагы бир бөлмө жайгашкан, туугандар. Батыш тараптан, түштүк тараптан терезелер орнотулган. Андан ары, туугандар, мынакей, короосу да сонун каралыптыр, түрлүү жер жемиштер. Бул жакта тапчан, алма бактары, жашынан жаштары дагы бар, чоң мөмөгө киргендери да бар, туугандар. Жүзүм бактары. Так, түндүк чек ара бул жака чейин болуп калат, туугандар. Андан ары документ боюнча айттык, кызыл китеп бар экен, үчөөнүкү өз өзүнчө, бир эле кишинин атында, туугандар. Мына, короосу сонун каралган. Могу жакта кызыл алмалары, туугандар. Так, и бул жакта 11ге, опа, 11ге 6 болгон үйүбүз. Ички тарабын силерге көргөзөйүн. Мынакей, киргенде бир бөлмө, полдор жыгачтан болгон пол. Бул тарабынан раковина орнотулуп, суу чыгарылган бир жакан бөлмөсү. Бери карай кирсек, дагы бир бөлмө жайгашкан, туугандар, мынакей. Андан ары, туугандар, мынакей, алмалар да ушинтип ийилип, сонун салыптыр, туугандар. Так, бери карай жүрөбүз. Үйдүн чыгыш тараптан көрүнүшү. Шашылгандар үчүн, туугандар, баасы 56 000 доллар. Анан дагы сүйлөшүү болот. Ээсинин номери 0508 28 24 25. 0508 28 24 25. Анан бул экинчи дарбаза, бул тарап менен да кирсеңиздер болот, туугандар. И бери карай жүрөбүз. Моундай навес, крышаны жапсаңыздар, негизи гаражга расчет алынган. Бул жакта картошка эгилиптир быйылкы жылга, туугандар. Картошкалар менен бармай калат дейт. Биякта грушалар, туугандар. Мына могул жерде бассейн бар экен жана баня, туугандар. Так, мектепке балдар Тузовкага, мына бул жакта кошуна айылга и Покровкага барышат экен, туугандар. Баасы 56 000 доллар, анан дагы сүйлөшүү болот. Ээсинин номери 0508 28 24 25, 0508 28 24 25. Экинчи номери 0555 67 88 94, туугандар. Лайктан бассаңыздар, ушундай үй издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер. Негизинен мынакей бул жакта тоолор көрдүк, абасы таза, жайы салкын, мал менен алектенген кишиге ага дагы боло тургандай эле мына жерлер, туугандар.